Урматтуу эжелер, эне карындаштар, андыктан келиңиздер, биринчи кыла турган ишибиз тооба. Баарыбыз тооба кылайлы, Алладан кечирим сурайлы. Я Алла, мен тилимден канча туура эмес нерсе чыккан болсо, сен кечиргин деп. Тилди сен зикир кылганга бердиң эле, Куран окуганга бердиң эле, жакшы сөз сүйлөгөнгө бердиң эле, бирөөнү жакшылыкка чакырганга бердиң эле, бирөөнүн көңүлүн көтөргөнгө бердиң эле. Тилди, я Алла, өзүңдү мактаганга бердиң эле, акыретти курганга бердиң эле. Мен буну менен каргай берипмин, ар кимди эле каргай берипмин, көчөдөн көргөн баардыгын эле ушактай берипмин, баардыгына жала жаба берипмин, өзүмдү кээде мактай берипмин. Тил менен канча деген шүгүрсүздүк, канча да сен нааразы болгон сөздү сүйлөй берипмин. Тилимдин тообасын кабыл кыл, тилимди тазалагын. Пайгамбарыбыздын дубасы бар: Аллахумма таххир лисан, таххир калби, Аллахумма таххир калби минан нифак, ва лисани минал кадиб, ва айни минал хияна, ва амали минал рия, ва айни минал хияна, фа иннака та'ламу хаинатал а'юн ва ма тухфи судур. Я Алла, мен жүрөгүмдү эки жүздүүлүк, мунафыктыктан тазалагын. Жүрөгүм ушу бир болсун, я Алла, мунафык болбойн. Тилимди жалган сүйлөгөндөн тазалагын. Тилимди, я Алла, ушу күнгө чейин бул өзү жумшак, сөөгү жок болгону менен, сөөктөрдү сындыра турган нерсе бул. Ошон үчүн тооба кылайлы. Эң биринчи тилдин тообасы, эң биринчи тилдин тообасы. Билип билбей, аныктабай бирөөнүн акысына кирип койдумбу, бирөөнүн абийирине кол салып койдумбу, эртең кыямат күнү, охо хо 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 хо, бул чатак нерсе, бул чатак нерсе. Алла субханала таала, пайгамбарыбыз айткан, Алла субханаху таала бир сахаба дүйнөдөн өткөндө ыйлады пайгамбарыбыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын анан көзүнөн жаш чыгып, жүрөгү кайгырып, ушул жерден анан айтты: «Эй, бул Алланын рахматы», — деди. Көздөн жаш чыгуу, жүрөк кайгыруу — бул Алланын рахматы. Бул Алла Таала көздөн жаш чыккан себебинен азаптабайт, жүрөк кайгыргандыктан азаптабайт. Алла азаптайт деп пайгамбарыбыз тилин көрсөттү. Ушу менен азаптайт, ушу менен ырайымдуулук кылат деди. Тилден кетет экен, Алла азаптайт мына ушу менен деп тилин кармап көрсөттү мынандай деп. Ошон үчүн, урматтуу эне, эже карындаштар, капа болбоңуздар, аялдар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам миражга барып келгенде айткан: көпчүлүк тозокто аялдар экен деген. Пайгамбарыбыз айтып атат. Болсо баарыбыздын энебиз бар. Эмнеге айтты? Якфурна аширатахунна. Күйөөлөрүңөргө силер шүгүрсүздүк кылат экенсиңер. Кантип өмүр бою жакшылык көрүп, бир жакшылыкты кылбай койсо, мен сенен эч бир жакшылык өзү түбү көргөн эмесмин деп берет экенсиңер. Садака бергиле деди, өзүңөрдүн денеңерди тозоктун отунан сактагыла деди. Айша энебизге айтты: «Я Айша, иттакиннар, дозоктун отунан өзүңдү сакта. Тамратин, бир курманын сыныгынчалык жарымын дагы садака кыл, өзүңдү дозоктун отунан куткар». Сахабаларга айтты: «Иттакуннар валау бишикки тамратин, фа иллам тажиду фа бикалиматин таййиба». Эй, сахабалар, эркектери дагы, аялдары да, угуп алгыла, мусулмандар, баарыңар уккула: дозоктун отунан өзүңөрдүн жаныңарды садака берип куткаргыла. Садака бергиле, бечараларды унутпагыла, кембагалдарды, жесирлерди унутпагыла, муктаждарды унутпагыла, бергиле. Садака берип, өзүңдүн жаныңды дозоктон куткар. Эгерде ушу бергенге таппасаң, анда жакшы сөз менен дозоктон куткар. Бирөөгө жакшы сөз сүйлө. Бирөөгө бир нерсе бере албасаң, кийим кийгизе албасаң, калпак жоолук сала албасаң, бирөөгө бир нан оси деп айта албасаң, садака бере албасаң, бирөөгө жакшылык кыла албасаң, болбоду деген жакшы сөзүң менен садака бер. Болбоду дегенде жакшы сөзүң менен садака бер, бул дагы садака. Жылуу сүйлөйлү, жакшы сүйлөйлү, чырайлуу сүйлөйлү, жумшак сүйлөйлү. Мен темадан узак кетпей кыла албайм, өтө айта турган сөзүм көп экен. Бирок биринчиден тооба кылайлы баарыбыз, урматтуу эне, эже карындаштар. Тилдин тообасы, жүрөктүн тообасы, колдун тообасы, көздүн тообасы, бүткүл дененин тообасы, түндүн тообасы. Күндүздүн тообасы ушул күнгө чейин. Канчаны Алла Таала аткаргыла деди, аткарбай койдукпу, буга тооба. Канчаны Алла Таала тыйган эле, аны жасап алдыкпы, буга тооба. Экөөнө тең тооба, экөөнө тең тооба. Жакшы сүйлөбөй койгон үчүн тооба, жаман сүйлөгөн үчүн тооба, адалдан жебеген үчүн тооба, арам жеген үчүн тооба, намаз окубай койгон үчүн тооба, Куран окубай койгон үчүн тооба, зикир чалбай койгон үчүн тооба, Алланы эстебей койгон үчүн тооба, шүгүр кылбай койгон үчүн тооба, сабыр кылбай койгон үчүн тооба, бирөөгө жакшылык каалабай койгон үчүн тооба, бирөөгө жамандык жеткирген үчүн тооба, бирөөнү ушактаган үчүн, ал өзгөчө тооба. Ким кимди ушактадык, тооба кылайлы. Ким кимге жала жаптык, ким кимге текеберлендик, ким кимге көрө албастык кылдык, ким кимди кара ниеттик кылдык, кимге чакымчылык кылдык, кимге зулумдук кылдык, тооба кылайлы. Бирөөнүн буюмун алып койгон болсок, тооба кылайлы, буюмун кайтарып берип коелу. Тооба кандай? Алладан кечирим сурайлы. Кимдин акысына кирдик, андан кечирим сурайлы. Ансыз Алла Таала кечирбейт. Бул дүйнөдө мамилени тазалап алайлы. Кабырга барганда оңой эмес ал жер. Ал жер тамаша жер эмес. Ахирет ал тамаша жер эмес. Бул дүйнөдө биз мамилебизди тазалап алайлы. Оңой эле. Мени кечирип коюңуз, мен сизди тууралуу бир нерсе айтып койдум эле, мен тооба кылдым. Сиздин айыбыңызды башка бирөөгө айтып койдум эле, мени кечирип коюңуз. Сизге мен жала жаап койдум эле, ошо кичине напсиме алдырып берипмин. Эртеге ушул ахиретке барганда баары бир бунун эсеп китеби бар экен, периштелер жазып коюптур. Менин үйдө эч ким жокто айтканым менен, баары ал жерде периштелер бар экен, видеокамера деле жок болчу, бирок периштелер дайыма барат экен. Мына молдоке айтып берди. Каяктан айтты? Пайгамбар айткан экен дейт. Каяктан айтты? Куран айткан экен. Анил ямин, анил шимал каид. Оң жагыңа, сол жагында периште отурат дейт Алла Таала. Ма ялфизу мин каулин, бир дагы сөз чыгарбайсың дейт, илля ладайхи, жанында отурат, жанында периште отурат. Сразу кирамин катибин деген, я'ламуна ма тафалун, эмне кылсаңар, баардыгын алар билип турат. Лаху муаккибату мин байни ядайхи ва мин халфихи яхфазунаху мин амрилла. Ар бир инсан менен периштелер бар жанында. Сиз жалгыз эмессиз, урматтуу эне. Үйдө жалгыз отурсаңыз, жалгызмын дебең. Эки периште жаныңызда отурат, эки периште алдыңызда, аркаңызда отурат, бирөө пешенеңизде отурат, экөө көзүңүздө отурат, экөө лабиңизде отурат. 10 периште инсан менен жанында жүрөт, 10 периште. Пайгамбарыбыз айткан, периштелерден уялгыла деген, истахюхум ва акримухум, аларды сыйлагыла деген. Алар качан? Алар ажатканага барганда гана ажырайт экен силерден жана төшөк маселесинде гана ажырайт экен, башка учурда силер менен бирге экен. А экөө болсо, жазгандар дайыма алмашып турат. Оң жактагы жакшы, сол жактагы жаманды жазып, оң жактагы соопту, сол жактагы күнөөнү жазып. Ошондуктан периштелерге көп соопторду жаздырыңыздар. Жазып атат, көп соопторду жаздырыңыздар. Тообанын сообун жаздырайлы, дубанын сообун жаздырайлы. Ошон үчүн биринчи тооба. Эми экинчиси, Кудайым буюрса, мындан ары канча жашоом калды, я Алла, мага маалым эмес, сага маалым. Риваяттарда келет, адамдын ажалы, өлө турган күндөн 40 күн мурда периште келип, кабарын берип кетет экен: таксыр, даярданыңыз, 40 күндөн кийин коштошосуз. А мен ойлоп жүрөм, а мен депутат болсом керек, пландарым бар эле, дагы инвестиция алып келишим керек, планым бар эле, мен баламды үйлөшүм керек, кызымды турмушка беришим керек, жайлоого чыгышым керек. Планыңыз мубарак болсун. Бияктын планы дагы бар, биякта башкача проект бар. Бул аалам биздин каалообуз менен жүрбөйт, жүргөн эмес дагы. Бул ааламдын кожоюну бар, ошонун планы жүрөт, ошонун каалоосу жүрөт. Биз өзүбүздү Аллага тапшырайлы, өзүбүздүн ишибизди Аллага тапшырганды үйрөнөйлү, өзүбүздүн муктаждыгыбызды Аллага көрсөткөндү үйрөнөйлү. Жараткан Алла Субханала Тааланы дайыма өзүбүз муктаж, текеберленбейли. Кудайым ырыскыны көбөйткөндө кичпейил болбойлу, ырыскыны көбөйтсө, беречен болойлу. Абийирибизди, аброюбузду, мансабыбызды көтөрсө, ылдыйлайлы. Канча көтөрүлсөк, ошончо ылдыйлайлы, канча байысак, ошончо берешен болойлу. Байыган сайын, бирок тилекке каршы, сараң болуп баратат да. Байыган сайын, о, мурда кембагалдык учурда биз берешен элек. Ай, ай, ушуну берейин, берейин, ишим жүрүшүп кетсин. Иш жүрүшүп кеткенден кийин эми кой, эми бербейин деп. Аллаху акбар. Мансапка көтөрүлдү, текеберлиги көтөрүлдү кошо. Мына сыноону кара. Жок, көтөрүлгөн сайын биз төмөндөйлү. Эл бизди көтөрүп атабы? Биз төмөндөйлү. Алла көтөрүп атабы? Төмөндөйлү. Ошон үчүн, иншалла, урматтуу энелер, эже карындаштар, келиңиздер, иншалла, баарыбыздын жашообузда садака берүү болсун. Садака берүү болсун. Кыямат күнү ар бир адам өзүнүн садакасынын көлөкөсүндө болот. Канчалык көп болсо, ошончого чейин болосуз. Баардыгын эле мажбур кылган эмес. Кээ бир сахабалар жөн эле эки үч курма эле садака кылган. Болгону ошол болчу да. Болгону ошол болчу. А бизде бүгүн карачы, дасторкон кандай? Карачы, канча дасторкон кандай? Ошон үчүн, иншалла, биздин аялдарыбыз, кыздарыбыз мутасаддикат. Куранда Алла Таала айтат: садака берүүчү аялдар, садака берүүчү энелер, садака берүүчү келиндер, садака берүүчү кыздар, буларга Алла Таала улуу соопту даярдап койгон, кечиримдүүлүктү даярдап койгон, улуу сооп, бейишти даярдап койгон. Мутасаддикат деп өзүнчө сыпатын айткан. Биздин аял кыздарыбыз саимат, орозо тутуучулар болсун. Азыркы мына кышкы мезгил бар го, бул ибадаттын сезону. Динибизде ибадаттын сезону. Орозо кармай турган күндөр. Орозо кармай турган күндөр. А эртеге жумуш башталып кетет. Марттан ары дыйканчылык, андан ары ысып кетет. Рамазанга кирип барып калабыз. Пайгамбарыбыз бир айды дагы, бир жуманы дагы орозосуз өткөрбөйт эле. Өмүр бою. А бул чепуха. Пайгамбарыбыз висал деген орозо кармайт эле. Висалы кандай? Оозун ачпастан. Ифтар жок. Саарлык жок. Ифтар жок, саарлык жок. Ушундай орозо кармайт эле. Сахабалар да пайгамбарыбыздын ар бир нерсесине ээрчийт эле да. Ана, өлсөк өлүп кетебиз го, бирок пайгамбарыбыздын сүннөтүнөн кайтпайбыз дейт эле. Ээрчийт эле, пайгамбарыбыз тыюу салды. Эй, силер кармабагыла мындай орозону. Силер кармай албайсыңар мындайды. Бул мага өзгөчө орозо. Менин Робум мага суусундук берет. Менин Робум мени ырыскыландырып тамак берет. Силер андай кыла албайсыңар деп тыюу салды. Дауд пайгамбар, падыша дагы, пайгамбар дагы. Дауд пайгамбар. Пайгамбарыбыз айтты, эң мыкты орозо Даудтуку деди. Эң мыкты орозо Даудтуку. Кандай деди? Дауд алейхисалам бир күн кармайт экен, бир күн ачат экен, бир күн кармайт экен, бир күн ачат экен. Өмүр бою ушундай кылып тур да. Болбосо ким? Падыша. Падыша, падыша. Алла Таала буйрук берди. I'малу ала Дауда шукра. Эй, Даудтун үй бүлөсү, силер шүгүрчүлүктү амал кылып алгыла. Канчалык байыса, канчалык мансап көтөрүлсө, ошончолук шүгүрү, ошончолук ибадатты көтөрүштү да. Канчалык жашоо жеңил болуп атабы, ошого ибадатты эми газын басыш керек да. Ибадатты күчөтүш керек. Болбосо сыноого калып кетебиз. Болбосо ушул биздин башыбызга бале болот. Ушу дагы кайгы жоктогу кайгыдан көп болот. Бар дагы кайгы жоктогу кайгыдан көп болот. Ошон үчүн, урматтуу эне, эже карындаштар, биздин аялдарыбыз, кыздарыбыз, келиндерибизде орозо карма болсун. Азыр мына, альхамдулилля, чаңкабай турган, эртең менен кечке чейин убакыт кыска, түнкү мезгил, ибадаттар, орозолорду, намазыбызды, беш убакыт намаз жакшы окуйлу.